Эки бир тууган, эки ата жана эки үй бүлөлүк үйүрдүн коргоочулары. Учурда алар баштарынан оор күндөрдү өткөрүп жатышат. Анткени күрөшүүдө такшалган, күчтүү, тентиген эркек жаш арсандардын тобу аларга ата андашууда. Үй бүлөнү бузуп, тобундагы ургач арстандарды тартып алып коюшу мүмкүн болуп турат. Чын эле Нисево үй бүлөлүк тобу таркап кетеби? Африкалык аңчылар. Африкалык аңчылардын падышасы. Бир туган Нисефолар өздөрүнүн көркүрөгөн үндөрүн чыгаруу менен баарына бул аймактын кожоюндары биз деп эскертип жатат. Бул эгиз арстандар 3 жылдан бери бул аймакты башкарып келишет. Көпчүлүк учурларда арстандар бийликте болгону 2 жыл эле башкарып турушчу. А булар болсо күткөндөгүдөн ашыкча бийликте болуп коюшту. Өрөндө бир туугандар зор күчкө ээ. Алар аймакты күзөтүп, кайтарып турушат. Башка атаандаш эркек арстандардан үй бүлөсүн коргоо да алардын милдети. Үй бүлө тобундагы мүчөлөр 5 айлыктан баштап 3 жашка чейинки жаштарынын баарысы алардын тукумдары. Эгиздердин бузулгус алакасындагы ийгиликтин сыры бул алардын туулган күндөн бери үзүлбөгөн байланышында жатат. Экөөнүн арасынан чиф өзүнө көбүрөөк ишенимдүү. А ночь дегени болсо, өзүнө өзү анча ишене бербейт. Ал шерги башчы болгонуна макул эле. Алардын ээлеген аймагы батыш тараптан Анвар даясы менен чектешет. Чифтин күркүрөгөн үнүнүн кубаты 114 децибелге жетип, коңтормо балканын үнүнөн да катуу чыгат. Үнү талаада 8 чакырым алыстан да угулуп турат. Мынтип үн чыгарышы атаандаштарына аймактын кожоюну мен болом деген белги сыяктуу. Күркүрөгөн үнүн алыстан тентиген жалгыз арстан угуп калды. Жаш эркек арстандар 3 жашка толгондо үй бүлө тобун таштап бөлүнүп кетишет. Андан ары башка эркек топтордун санын көбөйтүп калат. Бул арстан өзү жалгыз чифке атаандаш боло албайт. Бирок башкалар да бар. Бир туугандардын ээлеген аймагы дарыянын чыгыш тарабында. Кургакчылык мезгилинде суу ушул дарыяда гана калат. Ошондуктан бул дарыя бардык жандыктарды өзүнө тартып турат. Жаныбарлардын артынан көчмөн арстандар да келип калышат. Бир туугандарга өздөрүнүн үй бүлөлүк тобун коргоп, сактап калыш үчүн чоң аракеттерди жумшоого туура келет. Ноч деген эгиздин шериги күрөшкөнгө караганда ургачыларга тийишкенди жакшы көрөт. Ал топтон алыс жыла албай калды. Анткени арасында бир ургачы арстан суюктук бөлүп чыгарып калды. Ноч ургачысынын жупташууга канчалык деңгээлде даяр экенин билиш үчүн мурдунун учун өйдө көтөрүп феромонду жыттап көрөт. Ночко дагы бир аз күтүп туруу керек болду. Бардык эле үй бүлө топто болуучу бул үйүрдө да ар кандай балдары болот. Мисалы, топтон бөлүнүп чыгып калган бозгун балдары, бирге жүрүүнү каалаган өспүрүмдөрү да болот. Алардын энелерин окумуштуулар 4 жылдан бери изилдеп көзөмөлдөп келишет. Бул ургачы арстандар топтун эң башкы аңчылары. Чак түш болгон мезгилде жаныбарларга суу ичкени дарыяга келүү өтө кооптуу учур. Арстандар так ошол мезгилде күтүп турушат.
Aldınan şerikleri tosup çıkpagандıktan doğuzdu bul jolu Kuday saktadı. Urgaç arstandar uşunu menen ele tınıp kalışpayt. Antilopa daryaga gire kaçıp özün saktap kaldı. Бирок арстандардын арасынан бирөөсү ынанган жок. Атаандаштар пайда болуп калды. Даяр олжону башкаларга тарттырып ийди. Талашуунун кажети жок болуп калды. Чуркагандык эмес, буйургандыкы болду. Топтогулар аңчылык бүттү деп чечишти. Bir yaşar arslandın bürosu daryanın tigi yüzünde kalıp kalıptır. Al sudan adatınca korkunsup gelatsa, az gelgensip anı suda başka korkunuşlar da güdüp durat. Begumot jaş arslandan o nese çoğunduklat. Al anı katu jaradar kılıp koyuşu mümkün. Eptep kaçıp, үй бүлөсүнө ийгиликтүү кошулуп алды. Өспүрүмдөрдүн бирөөсү аракет кылып көрөйүнчү деди окшойт. Бирок атаандаштар оңойчулук менен жөн эле берип койбостугун түшүнүп, артка чегинүүгө туура келди. Сабак алды окшойт. Дарья өтө кооптуу жай. Бир туугандар кайрадан күзөткө кетишти. Бирок кандайдыр бир тынсыздануу өкүм сүрүп турат. Чындыгында 3 жыл деген бул көп убакыт. Топтогуларды башкарып жана аларды коргоо барган сайын кыйындап баратат. Ээлеген аймактарынын баарын толук көзөмөлдөп турууга эки эки башка жака бөлүнүү зарылдыгы келип чыкты. Мындай кылганы бүткүл аймакта биз кожоюнбуз деген белгинин эң жакшы көрсөткүчү. Бирок жалгыз арстан башкалардын каршысында алсыздык кылат. Чиф жаралышынан эле кыйын болчу. Ал чечкиндүү жана дайыма алга жүрүүгө даяр турат. Анын шериги үй бүлөсү менен чогу калууну чечти. Топтогу коркунуч күчөп баратат. Арстандар алыстан күркүрөгөн үндү угушту. Демек, чакырылбаган коноктор келатканын сезишти. Арстандарда бийлик алмашуу аябай кайгылуу абалга тушуп турат. Запкыны жашына карабастан топтун ар бир мүчөсү тартат. Майда балдарын кууп салышат. Ошончо жаш мезгилде аларга тирүү калып жашап кетүү аябай эле кыйын болот. Бир жашка толгон жаштарын тытмалап салуу же кууп айдап кетүү күтүп турат. Эки жагдай тең өлүмгө тете. Эң кичинекей баласы дале болсо сүт эмет. Ага болгону 5 ай эле болду. Ал каардуу өзгөрүүнүн эң алгачкы курмандыгы болот. Жаш ургачы арстан татаал тандоо алдында турат.
Ага, жаңы эркек арстандардын пайда болушу, жупташуу мүмкүнчүлүгүнүн жалгыз жолу. Топтогулардын арасынан ночкана бекапар жүргөнсүйт. Салгылашууда ал дайыма бир тууган эгизине ишенип таянчу. Ал болсо азыр тамак издеп башка жакта жүрөт. İt öngdü çöğürlör ağa en sonun azık bolup beret. Çöğürlör 12'si bir gip dele. Gil teygen arstan menen güröşüge batın alışpayt. Ölüp kalgan jandıkты izdep tabu, jana bürölördön tartıp aluu erkek arstandın jaşoosundagı маанилүү көрсөткүч. Алар көпчүлүк учурда топтогулардан бөлүнүп, алыс жүргөндү жактырышат. Өздөрүнүн жакшы аңчылык кылуучу ургачы арстандардын алып келген азыктарына дайым эле үмүт кыла беришпейт. Өспүрүмдөрү да башкалардын тамагын тартып, уурдап алышты үйрөнүшү керек. Алардын аңчылык кылуу жөндөмдүүлүгү дале болсо анча жакшы эмес. Бирок талап тоноо, урдоо сезимдери ойгонуп калган. Кабыландын дарактын үстүнө тартып келип койгон азыгын арстандар жытынан сезип калышты. Жалгыз кабылан көптү кылган арстандарга тең келе албайт. Бирок кабылан өлүк денени эч ким жете албай кылып дарактын бийик жерине асып салган. Көзөмөлдөп кыдыруудан чалыгып чарчаган чиф кайрадан дайрага кайтып келип калды. Бул жер экинчи арстандын кайтарган аймагынын батыш тарабындагы чеги. Жылдын ушул мезгилинде суунун деңгээли төмөндөп, дарыянын ортосунда тайыз жерлер пайда болуп калат. Бул арстандардын аймактарынын нейтралдуу бөлүгү. Ноч деген арстан өзүнүн башчы болгон шергин тапканы суу жегине келди. Ал аны менен жолугушууну каалайт. Бирок чоочун жерге кирүүдөн коркот. Ноч чиф сыяктуу күчтүү эмес, бирок өзүнүн бир тууганынын жанында болуу каалоосу үстөмдүк кылат. Ошондуктан ал чечкимдүү кадам жасады. Ноччтун жеңилдеп калышы куралсыз эле көз менен даана байкалып турат. Ал бир туугандык байланышты тырышчаактык менен бекемдегиси келет. Бирок чиф жайбаракаттанып калган жок. Ал атандаштарынын жакындап калганын сезип турат. Бүгүнкү салкын түндө өспүрүмдөр аңчылык боюнча дагы бир баалуу сабак алышат. Багытты туура тандоо өтө маанилүү. Кайсынысына көңүл бөлбөй, кой берип жиберүүнү билүү да зарыл нерсе. Куп жөнү аңчылыктын бир баскычы. Ийгиликке жетиш үчүн арстандар чогу биргеликте аракет кылышат. Бирөөлөрү кууп жөнөсө, башкалары бекинип пайлап тосуп турушат.
Bugün arasındagı en çoң ургачы арстан аңчылыкка кошулган жок. Анткени ага бүгүн ноч жупташууга келет. Ноч салгылашуудан көрө жупташууну жакшы көрөт. Ургачысы даяр болуп калган. Акырындык менен сылап сыйпо ийгилик жаратты. Үйбүлөлүк топтун келечеги бүдөмүк. Бул ноштун акыркы тукум улоо мүмкүнчүлүгү болуп калышы ыктымал. Ошол эле мезгилде Чиф дарыядан 16 чакырым алыстыкта өзүнө тиешелүү аймагын көзөмөлдөп жүрөт. Ал эр жүрөктүк менен чоочундарды үйбүлө тобуна жакындатпоого аракет кылып турат. Ал алыстагы чек арага барганы менен дарыянын айланасын кароосуз калтырды. Таң аткандан кийин дарыяны эки чоочун жаш арстандар кечип өттү. Бул күчтүү дени сак арстандар. Жакында эле өздөрүнүн үй бүлөлүк тобунан бөлүнгөндөр. Алар бойго жетип калышты. Ошондуктан ургачы арстандарды издеп жүрүшөт. Чиф менен ноч буларга караганда бир топ чоңдук кылышат. Эгер де ал өгө чогу болгондо, анда буларга такыр мүмкүндүк бермек эмес. Бирок тилекке каршы, бир тууган негиздер бөлүнүп кеткен болчу. Жаш арстандар аймактын ээлеринин күркүрөгөн үнү угулуп калар бекен дегенсип, кунт коюп тыңшап турушат. Азырынча тынч. Мындай болушу бир караганда ишенчүүдө эмес. Бул жайда аңчылыкты талашкыдай эч ким деле жоктой көрүнөт. Арстандардын барган сайын өздөрүнө ишенүүсү арта баштады. Мындай күркүрөгөнү аймактын кожоюну мен дегендик эмес, жер тилкеси бош экен деген белги сыяктуу. Ургач арстандардын заарасынын мүнөздүү жыты бул эркектерин азгыруучу маалыматты жеткирүүчү кабар сыяктуу. Эң сонун учур тандалган. Өрөндүн бардык жерлеринде суу көлчөктөрү кургап калган. Буйволдордун тобу дарыяга келүүгө аргасыз болушат. Жылдын ушул мезгилинде буйволдор арстандардын негизги азыгы болуп калышат. Буйволдордун тобунун артынан жырткычтар да бул жака сүрүлүп башташат. Чиф өзүнүн аймагынын чыгыш тарабын дале болсо кооруп жүрөт. Ал жарадар жана уруштан тажап калган.
Gündür ötüp jatat. A çif bolsa dale kaytilek. Noç jana anın tovundagılar kooptonup turuşat. Alar alıstan başka arstandardın kürkürögön ündörün daana ugup kalıştı. Tileke karşı janında egiz bir tuğanı jok. Ошондуктан ал өзүн көрсөтө албай турат. Ал эми жаш ургачы арстан болсо, такыр башка мамиле кылган отурат. Бул учур ал үчүн өтө маанилүү. Анткени ал жупташууну каалап турат. Demek, jaş erkek arstandardın kürkürögön үнү аны азгырып калды. Буга чейин ал эч качан үй бүлөсүн таштап кеткен эмес болчу. Бул жолу жупташуу каалоосу басымдуулук кылып койду. Үндөр жана жыттар ага туура багыт көрсөтүп турат. Ургачысы уялгансып турат. Анткени чоочундарды жакшы тааныбайт. Бул алардын жаңы жашоо башталыштар үчүн эң алгачкы жолугушу. Жаңылардын инстинкт сезимдери иштеп кетти. Жупташуу бүткөндөн соң жаш ургачы арстан калууну каалабады. Демек, топту толук алып койду дегенге жатпайт. Ошондой болсо да, жаш чоочун арстандар үчүн жаман эмес башталыш. Өзгөрүүлөр өз өкүмүндө жүрүп жатат. Арадан бир жума өттү. А чифтен болсо кабар жок. Буга чейин Ноч өзүнүн бир тууганы менен мынчалык көп убакыт ажырашкан эмес болчу. Тааныш, күркүрөгөн үн угулуп калат бекен деген үмүт менен ал шеригин издеп жүрөт. Ал эгиз шериги жок, жоголгондой эле жалгызсырап калды. Башкача айтканда, орун басар башчысыз калгандай болуп турат. Үй бүлө тобу бузула баштады. Ургач арстандар эт табышкан, бирок эмнегедир өспүрүм жаш арстандар көрүнбөйт. Алардын тамакка келбегени өтө таң калыштуу. Мүмкүн алар башка эркек арстандардын күркүрөгөн үнүнөн же жытынан адашып калышты окшойт. Өспүрүмдөрү кайда экени азырынча белгисиз. Бир тууган шеригинин жоктугу Ноштун өзүнчө канчалык күчтүү жана кубаттуу экени билинүүчү чоң бир сыноо. Ушундай оор мезгилде топтун арасындагы эң чоң ургач арстан маанилүү чечим кабыл кылды. Ал айланада дале болсо күркүрөп үн чыгарып жүргөн чоочун жаш арстандарды көздөй бет алды. Бул үндөрдүн жана жыттардын салгылашуусу.
Düşmandarı ün katkan jok. Erkek arslandar jeñdik dep oylop kalıştı. Mümkün bul urgaçı arslandın noç menen jüptaşuusunan kiyin boyunda bul kalışı mümkün. Eğer de al jaş arslandar menen birge kala turgan bolso, anda anın naristelerin ölüm kütüp turat. Бирок ал балдарын сактап калууга баарына даяр турат. Бийлик алмашканда арстандар өздөрүнө тиешеси жок балдарынын баарысын өлтүрүп салышат. Душман менен жупташуу бул эң чоң чыккынчылык. Бул деген эски шергине ишенбөөчүлүктүн билдирүү белгиси. Aradan dağı bir ay öttü. Achif dale görünbeyt. Al öz milletin atkarıp, seyil baktın koopsuz aymağına çıkıp, göz jumdu. Başçısı yok übülü tovu kaldı. Өтө такшалган ургачы арстандар да кетип жатышат. Ноч өзү жалгыз калды. Al bir neçe gün tamak jebey kıynaldı. Anı açkalık jana çanko kıynap koydu. Бирок дарияда да коркунучтар толтура. Al jalgızlıkta murda bolup görbögöndöy alsız. Batkakka çögüp çıgalbay kalgan buyvol jakşı tamak bolup berişi mümkün. Mına uşunday jagdai uşul öröndün baalulugun jogorlatat. Ошондой болсо деле ноч жакындагандан коркуп турат. Таңдын атышы менен ноч өзүнө керектүү болгон азык-оокаттын башка бирөөлөр кантип жеп жутуп жаткандыгын байкаштырып турат. Аны крокодилдер кызыктырбайт. Дарыянын аркы өйүзүндө буйволду талашуу башка бирөөлөр пайда болуп калды. Жыйырма эки арстандан турган чоң бир үй-бүлө тобу келди. Булардын баарын үч чоң эркек арстан башкарып турат. Жана алардын баарысынын балдары бар. Күчтүү жана ынтымактуу топ. Керек болсо крокодилдер да бул жерде ким кожоин экенин сезип калышты. Топту башкарган эркектери биринчи курсагын тоюндурууга укуктуу. Ноч өзүнүн ушул жерде экенин билдирбей турат. Бул топтогулардын саны көптү кылат. Ошондуктан Нисефу тобундагыларды өздөрүнө кошушпайт. Демек бул арстандар ноч үчүн эч кандай кооптонууну жаратпайт. Топтун арасынан эң чоң арстан курсагын тойгозгону менен крокодилдерге ашканын калтыргысы келбей турат. Демек, өзүнүн зөөкүрдүгүн көрсөткүсү келди. All
Ночко башынан өткөн жашоо турмушун элестетип эскерүү гана калды. Кургакчылык мезгилдин башталышы менен Нисефулардын ээлеген аймагына барган сайын ар түрдүү жаныбарлар тартыла баштады. Өрөөндө жашоо кайрадан кайнап жатат. Жаңы атандаштар да пайда болуп калды. Булар жаш арстандарга караганда чоң жана көлөмү да эки эсе чоңду кылат. Алар Нисефулардын жеринде тимеле өзүнүн үйүндө жүргөндөй кеңири басып жүрүшөт. Бул жокерлер башкалардын аймактарында жылдар бою тентип жүргөн такшалган тажрыйбалуу согушкерлер. Демек алар эч нерседен коркушпайт. Бул тажрыйбалуу жуптардын бир көрүнүшү жаш арстандарга бардыгын түшүнүүгө жетиштүү. Алар Нисефулардын ээлеген аймагынан чыгып кетиш керек болгон убакыт келип калды. Алар бир эле Нисефуларга эмес, анын урпактарына да чоң коркунуч туудуруп турат. Бул чоң арстандар эч кимдин күркөрөгөн үнүн укпай, ээлеген жердеги зааранын жытын да сезген жок. Демек аларды ушул жайда өзүн эркин сезүүгө мүмкүндүк берип турат. Алар бул жерде кожоюн болобуз дегенсип, өздөрүнүн укуктарын ачыкка чыгарышты. Ноч болсо дагы бир канча жума жашырынып алды. Нисефу үйбүлөлүк тобунун калган мүчөлөрү да ноштон үлгү алышып, бары жытып чачырап кетишти. Буйволдордун көптүгүнөн улам, чоочундардын азык оокаты кеңири. Ушундай чоң топтун арасында дайыма оорукчаны же алсызы сөзсүз табылып калат. Ошондуктан бул өкө азыктын тартыштыгын байкашпайт. Кээде аңчылык ийгиликсиз болуп калса деле. Асманда булуттар айланчыктап калды. Акыры аягы аба ырайы өзгөргөнү турат. Жамгырдын келиши менен өзгөрүүлөр да башталат. Чоочундар үчүн тамак аш булагы ордун алмаштырып калды. Арстандар үйбүлөлүк топтун бийлигин басып алса боло тургандыгын билбестен эле белгилерин калтырган бойдон буйволдордун тобунун артынан ээрчип жөнөштү.
Нисефу үйбүлөлүк тобу дале болсо чачырап жүрүшөт. Жыл мезгилинин өзгөрүшү менен аймактагы абал да өзгөрө баштайт. Нисефулардын ээлеген аймагында кайрадан тынчтык өкүм сүрө баштады. Арасынан бир ургачы арстан жымжырттыкты бузуп баштады. Анын мындай үмүт кылган аракетине башкалары да жооп кайтарышты. Ошентип акырындык менен үй бүлөлүк топ кайрадан кошула баштады. Арстандардын ортосундагы бузулгус байланыш бир канча жума созулган ажырашуудан кийин деле кайрадан бир туугандык мамилелерин жаңыдан түзүүгө мүмкүндүк берет. Жалгыздыкта бир эле ноч өзү гана калды. Ал үй бүлөлүк топтун мүчөлөрү кайрадан биригишкенин билбей жүрөт. Өзүнүн эгизин жана тобун жоготкон ноч өрөөндө жалгыздыкта өзүнө тамак издеп жүрөт. Качандыр бир мезгилде айбаттуу болгон арстанды азыр ким болбосун ары кууп салат. Дарияда крокодилдердин майрамы. Өлүп калган пилдин эти бир нече күн көптөгөн ачка жаактарды тойгозууга жетиштүү. Ноч аябай ачка калды. Аны эттин жыты өзүнө азгырып турат. Акылынан адашкан арстан гана мындай түндө крокодилдер жайнап жүргөн сууга кирүүгө батынышы мүмкүн. Ночка чынын айтканда эч нерсе кызыктырбай калган. Крокодилдер келаткан кыймылды байкап, курмандыгын көздөй жылып башташты. Ноч тоскоол жараткандарга моюн бербейт.
Эттин чуулгандуу жыты ургачы арстанды да өзүнө көңүл бурдурду. Бул ургачы арстан Нисефа үйбүлөлүк топтун мүчөсү. Болуп жаткан окуяны байкап турган ал өзү жалгыз эмес. Пилдердин тобу да көргөнү келишти. Бирок алар ночту кызыктырбайт. Ал үч жумадан бери өзүнүн үй-бүлө мүчөлөрүнүн бирөөсү менен да жолугуша элек болчу. Эки арстан тең этият болуп турушат. Акырындан ноч жумшара баштады. Бирок ургачы арстан кетип калды. Ноч кайрадан эле жалгыздыкта калды. Анын ургачы арстан менен жолугушуусу бир аз болсо да үмүттү пайда кылды. Ал акыркы аракетин жасап көрүүнү чечти. Жай баракаттык менен анын тааныштары пайда боло баштады. Ночтун үй-бүлөсү ургачы арстандын жетекчи астында кайрадан кайтып келди. Үч жыл коруп жүргөн үй-бүлө мүчөлөрү кайрадан ночко чогу биригишти. Анын жанында эгиз бир тууганы жок. Бирок аны топтун мүчөлөрү баары колдойт. Чифтин ордуна үй-бүлөнүн башчысы катары болгон ночко бир түн албетте ийгиликтүү өттү. Кандай болгон чакта деле ал ийгиликке жетти. Ал өзүнүн артынан көптөгөн урпактарды калтырды. Алар азыркы күндө да Луангва өрөөнүндө жашап жүрүшөт. Убакыт аяктап калган, бирок ошондой болсо деле анын бийлиги аягына чыга элек.